Кутургу айылы. Ысык көлдөн Өтүп районундагы Чакан айылда казак улутундагы үй бүлөлөр арбын. Кыштак 1911 жылы негизделсе, 20 жылдан тартып коңшу Казакстандан жер которуп келген боордоштор отурукташа баштаган. Андан бери миңге чукул кожолук туруктуу жашап, ысык көлдө киндик кан тамган жерибиз деп билип, мекендеп келет. Айыл турмушу кадимки дыйканчылык, багбанчылык менен өтөт. Алардын катарында Игибай Күндатбаев да бар. 74 жаштагы аксакал 3,5 гектар жерге алма менен өрүктүн түрүн олтургузуп, эгин эгип, чарбачылык менен алек. Дыйкан талачылыгы баштап ушу алма бакта бреска кылып ушундай тирчилик жашап атабыз акырынан. 5 атадан бери Кутургу кичи мекени болуп калган Игибай ата ысык көлдү ырыстуу жерди эч нерсеге алмаштырбайм дейт. Ушул жерде кыргыз-казак аралашып, кыз алышып, куда сөөк болуп, тамырлашып, бир тууган болуп жашап жаткандарына сыймыктанат. Шүгүр бар, жакшы. Балдары өсүп атат, окуп атат. Биз туугандар кеткендер да бар Казакстанга. Биз бияктабыз ошо. Үшөөбүз казак болсо да этибиз Алдаяр болду. Алдаярдын салтын кармап, ушулар менен жаман жакшынын баарына катышып, сыйлашып жүрөбүз. Игибай ата өзү да кыргыз кызын жар кылып алып, байбичеси менен учурда бактылуу каарылыкты көрүп жатат. Айылдагы үлгүлүү үй бүлөлөрдөн. Жубайлар балдарына эки элдин тең маданиятын бирдей үйрөтүп, каада салтын тең алып жүрүшөт. Ал жагынан эчтеле айырма жок деген карыялар кыргыз-казак илгертен бир тууган экенин айтып, алар өңдүү үй бүлөлөр бул достуктун даанакер экенин кошумчалашат. Ана мындай майрамдарда, Норуз майрамында жер сутайт, же мындай да бир шылтолуп калганда баарыбыз биякта канча бир нече уруу болот. Ошолор деген очередь менен даярдашат бир үй бүлө. Анан ушу чогулабыз да стадионго баарыбыз тең. Анан ошол жерден чогуу майрамдайбыз да ушундай майрамдарды. Анан бирибизди сыйлап эле турабыз. Эч качан бөлүнбөйбүз. Ошол айылдын ичинде эмне бир майрам болобу, эмне бир чогулуш болобу, баарыбыз биргеликте кыргыз-казак бир тууган дейт. Биздики мурундан эле окшош да баары. Мисалы ошол эле кыз узатуу, келин алмай, салтыбыз бир, тилибиз деле бир. Баягы бир эле тамга болбосо эле, негизи эле аябай эле жакын элбиз. Анан салтыбыз деле бир негизи. Көл өрөөнүндө көп улуттун өкүлдөрү жашайт. Алардын ичинен эң чоң этно топторунун бири дагы казак улутундагылар. Дубандын коомдук турмушуна активдүү катышып, ар дайым достук алаканы алдыга сүрөп келишет. Алтынай Рыспай кызы, Асылбек Касенов, Ала Тоо 24, Ысык көл облусу.